Бийликте булуттар калкып койду көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шама. Иштериңер кандай? Мен апамды күтүп атам. Ал жакында жумуштан келиш керек. Акылай. Апаке, мен сени аябай күттүм, сагынып кеттим. Мен сага белек алып келдим. Белек? Ой, белекти аябай жакшы көрөм. Мен карма. Ой, а бул эмне? Кел көрөлү. Сүрөттөр. Бул жөн эле сүрөттөр эмес. Бул сыйкырдуу куурчак. Муну кийиндирсе, анан чечиндирсе да болот. Бул деген кагазга тартылган турбайбы? Биз муну кесип алабыз. Аны үчүн бизге эмне керек? Бирби? Табышмак укчу. Эки уч. Эки те керек. Ортосунда мык. Бул эмне? Мен муну билем. Бул деген кайчы? Азаматсың. Кел анда кайчыны алалы да, курчак менен кийимин тыккан кеселе. Аябай, кооз турбайбы? Эмне ат коесуң буга? Мерим деп. Жакшы ат экен. Анда эми кийимин кесип алалы. Карачы апаке, мен көйнөгүн аябай тыккан кесип алдым. Аракет кылдым. Азаматсың. Сен тез эле баарын үйрөнүп алат экенсиң. Эми менин меримимдин кийими көп болду. Анда шкаф тартыш керек экен. Бирок аябай чоң болсун. Кийиминин баары баткандай. Мына эми, ойной бер. Рахмат апаке. Сен баарынан жакшысың. Эмне ойнойбуз? Карачы, менин жаңы курчагым бар. Аты Мерим. А булар кийимдери. Буга кийгизебиз. Омей-ай! Бүгүн күн сонун болуп турат. Күн да жаркырап тийип атат. Мерим сейилдейм дейт. Эмне кийгизсек? Мол коз көйнөктү кийгизсекчи? Анан мына ул туфлилерди кийгизип коёлу. Жок, бул өтө эле кооз кийим болуп калат экен да. Мындай кийим кийгенде ойной албайт да. Туура айтасың, туфли менен тез чуркай албайсың да. Кел, андан көрө могул шим менен күрмөнү кийгизели. Жок, бул да болбойт. Муну кийсе ысып кетет. Анда эмнени кийгизебиз? Таптым. Мол сарафанды кийет. Анан мына ул сандалдарды кийет. Ушул керек болчу. Эми сейилдей берсе болот. Ой, карачы, жаан жай баштады. Ой, суу болот да. Анан үшүп калат. Тезирээк кийимин которуштуруш керек. Эмнени кийгизебиз? Мээрим үшүбөш үчүн жылуу кийиндириш керек да. Эсиңдеби? Бир жолу биз жаанда сейилдегенибиз. Ооба, көлчүктөрдөн да аттап ойнободук беле. Кел, эстеп көрөлүчү. Эмне кийдик эле ошондо? Кантип барабыз? Карабайсыңарбы? Бешик суук, анан жаанда жаап атат. Суу болбогудай болуп кийинип албайлыбы? Ошентсек оорубайбыз дагы. Кереметтүү коржонубуз бар эмеспи? Ошол бизге жардамдашат да. Жылуу кийим кийингенибизге. Туура айтасың. Кереметтүү куржунду бияка минтип чакырыш керек. Керемет куржун, келе кал. Бизге баарын бере кал. Балдар, силер да бизге жардамдаш кылачы. Керемет куржунду чакырганга. Керемет куржун, келе кал. Бизге баарын бере кал, дегиле. А мен айтканыңарды эсиме тыя албай атам. Анда чогуу айталы. Даярсыңарбы?
Керемет куржун келе кал, бизге баарын беле кал. Керемет куржун келе кал, бизге баарын беле кал. Керемет куржун келе кал, бизге баарын беле кал. Силер болбосоңор, жалгыз биздин колубуздан келмек эмес. Кутмандуу күнүңөр менен, балдар. Мен кереметтүү куржунмун. Менде силерге эмне керек болсо, ошонун баары бар. Менин ичимди аңтарсаңар эле, табасыңар. Эмне керек силерге? Саламатсыңбы, куржун? Биз саякатка чыгып атабыз. Бизге жылуу кийим керек. Жаңгы калып оорубаш үчүн. Силер жаш саякатчыларсыңарбы? Сонун турбайбы? Менде ар түркүн кийим деген толтура. Каалаганыңарды тандагыла. 1, 2, 3. Ой-ой-ой! Кийим көп турбайбы? Биз күнбүр көктө кийилчү кийимдерди тандашыбыз керек. Балдар, силер да бизге жардамдашкылачы кийим тандаганга. Бизге кандай кийим керек? Мол, кооз сандалдар керек болуп жүрбөсү? Болбойт, акылай. Сандал кийип алсак, бутубуз суу болот да. Сандал жарабайт. Анда өтүк керектир. Бутуң суу болбойт да, өтүктүн ичинде. Туура айтасың. Өтүк кийебиз. Эми калган кийимдерди тандайлы. Майка кийсеңерчи? Аябай кооз экен. Балдар, жаан жаап атканда майка кийсеп болобу? Туура айтасыңар. Болбойт. Азаматсыңар. Жаан жаап атканда майка кийип чыксаңар үшүйсүңөр. Жылуу бир нерсе кийиш керек. Күрмө кийбейли анда. Жылуу да. Туура айттың. Күрмө киебиз. Анан башыбызга топу киели. Мада топу бересиңерби? Ме, такай. Рахмат силерге, балдар. Сага да рахмат, керемет куржун. Саякатыңар көңүлдүү өтсүн. Мынакей. Шым, кофта, анан үстүнөн күрмө кийгизебиз. Баары даяр болду. Кое тур, бут кийимин унуткан турбайбызбы? Мына, өтүк кийгизип коебуз. А башына топу кийгизебиз. Аябай сонун болду. Эми колуна зонтик берип коелу. Ура! Эми мээрим жаанда деле сейилдесе болот. Гөлчүктөрдөн да аттай алат. Ушуякта белеңер, мен силерди жердин баарынан издеп атса. Биз кызыктуу оюн ойноп атабыз. Эмне оюн? Мен да силер менен кошо ойносом болобу? Болбой койчу эле. Мына, кара, бул мээрим. Биз муну кийинтип атабыз. Карачы, кийимдердин көптүгүн. Омей-ай, мен да кийиндирейин бе? Кийинт, мээримдин туулган күнү бүгүн. Эмне кийет? Азыр, ойлоно коеюн. Мобул шынды, юбканы, анан тумакты. Ха-ха-ха!
Ой, такай десе. Такай, я его гүлдердин. Шын менен юкпа. Силерге жакпай атабы? Туган күнгө ылайыгы жок кийим болуп калбадыбы? Бирок аябай кыркынычтуу болду. Андан көрө майрамга кийчи могул көйнөктү кийсин. Анан кооз туфлилерди кийсин. Сонун көрүнүп калды. Туган күн да аябай шайыр өттү. Анын капсынан кар жабыйды. Такай, каяктагы карды айтып атасың? Эшикте жай да. Эмнеси бар экен? Кыш түшсүн? Мейли, кыш келди. Кышкы кийимдерди кийин тиш керек. Балдар, кышында кандай кийимдерди кийиш керек экенин билесиңерби? Кышында мен свитер, пальто, анан жылуу өтүк кием. А мен тон кием, моюнума моюн орок чоройм. Тамагыма суук тийбеш үчүн. Анан кол кап керек кар менен ойнош үчүн. Рахмат силерге, балдар. Мына свитер, шым, анан өтүк. Тон, анан моюн орогуч. Мен билем, колуна колгап, башына тумак. Мына эми ал үшөйт. Эмне болду, балдар? Жаңы оюн жактыбы силерге? Аябай жакты. Рахмат сага, таке. Эч нерсе эмес, ойногула балдарым. Кап, курчагыбыздын жалгыз болгону жаман болуп атпайбы? Мага дагы бир ушундай курчак болсо. Мага дагы, мага дагы. Анын эмнеси бар экен? Өзүңөр эле курчак тартып туруп, ага кийим тартып койсоңор болот. Анан кесип алабыз. Ошентели. Достор, силер деле өзүңөр эле курчак, анан ага кийим жасап алсоңор болот. Аябай кызык болот экен. Жасап көргүлөчү. А эми азыр коштошчу маал болду. Жакшы, калгыла. Эртең көрүшөбүз.